Жубайым менен ажырашканда эки балам тең анда калган. Аларга алимент төлөп жүргөмүн. Азыр бир балам менде. Алимент төлөмдөрүн жеңилдетсе болобу? Эгерде балдарыңыз сиздин мурунку жубайыңызда боло турган болсо, анда сиз алимент төлөгөн милдеттүү болуп каласыз. Эгерде балдардын бирөө сизде болсо, сиз бир балага гана алимент төлөгөнгө укугуңуз болуп калат. Ошол эле убакта сиз бир баланы өзүңүз багып жатсаңыз, анын мурунку жубайыңыздан дагы сиз алимент алганга толук түрдө укугуңуз бар. 4 балам бар. Алардын бирөөсүнө да жер алган эмесмин. Мамлекет тарабынан аларга жер бөлүнөбү? Бөлүнсө канча мөөнөттө берилет? Сиз Кыргыз Республикасынын жараны болгондон кийин биздин мамлекеттин баш мыйзамында жазылган ар бир адам жер алганга толук түрдө укуктуу болуп эсептелет. Ошол себептен сиз өзүңүздүн документтериңизди өзүңүз жашаган аймактагы муниципалдык башкаруу органдарына кайрылсаңыз, башкача айтканда айыл өкмөткө жүйөлөштүргөн арызыңыздын негизинде кайрылыңыз, алар сизге жер берүүгө милдеттүү болуп эсептелет. Анык нике күбөлүгү менен үйүмдү сата аламбы? Жолдошум көз жумган. Үй жолдошумдун атына катталган. Эгерде сиздин жолдошуңуз көз жумган болсо, сиз биринчи жубайыңыздын өлгөндүгү тууралуу сизге көлүк берилет. Анын негизинде сиз үйдү сатканга толук түрдө, ошол жерди сатканга үйдү сатканга толук түрдө укуктуу болуп эсептелип каласыз. Башкача айтканда, сиздин жубайлардын бирөөсү өлгөндөн кийин экинчи жубайы анын экөөнүн ортосундагы мүлктү толук түрдө башкарганга укуктуу болуп калат. Эгерде сиздердин да юристке сурооңуздар болсо, анда төмөнкү телефон номерине байланышып, билдирүү жиберсеңиздер болот.